көрүп турганыңыздар бул атайлаштырган өрткө каршы унасы АКП-50 КАМАЗ үлгүсүндөгү. Мунун колесный базасы 12ге 4, арттары иштейт. Мунун габаритный размери деп коет, орусча айтканда. Мунун узундугу 11 метр. Туурасы 2,5, бийиктиги 380. 380 жана общий салмагы 29 тонна. Мунун боевой расчету 3 киши. Мунун коленчатый подъемниктерди көрүп атпайсызбы? Мунун коленчатый подъемниги 50 метрге көтөрүлөт. 50 метрге. Жана бул не только көтөрөт, жана бул сука трубтарды көрүп атпайсызбы, турбаларын. Ошо турбалардын негизинде бул автоунаа менен чогуу биргеликте иштейт, суу берет өйдөңкү жака. 18 этаж, 16 этаж, 15 этаж болобу имараттарга суу берет. Жана көрүп турганыңыздай, бул юлка деп коет. Мунун грузоподъемность 400 кг. Берге, значит, 4 кишини куткарса болот высотный зданиядан. Но суусу жок. Суусу жок куткарат. Түшүнүңүздөр, суу болгондо иштей албай калат. Только подвижность, только суу берген келе. Мына могу көрүп атпайсызбы, турба, сука туруп, мунун үстүнө лафетный ствол кошулат. Жана адам жанына жол албаганда өзү мындай автоматически иштеген ствол. Жана берде пульт управлениясы бар. Биякта техник водитель чыгып алып үстүнөн иштейт.